Эркебулан Мальдивида ичип жүрөт, тренери Алматыда ичип жүрөт, кыжалат болуп депрессияда жүрөт. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, казак бир туугандар! Өзүңөр көрдүңөр, Эркебулан реванш сурап атат. Азыркы учурда мен Эркебуланды уткам. Реванш болсо, ММАдан БМФ пояска урушсак болот. Неге дегенде, БМФ пояс интересныйраак Октагон лигадан. Эркебуланды мен уже уттум, Эркебуландын правиласына бардым, Эркебуландын весине бардым. Хорошо, Эркебулан, 77ге кел, БМФ пояска келесиң, поясту защита кыласың. И андан кийин жакшыраак урушсаң, кулачкадан дагы реванш берем, үч бой кылабыз. Ошол себептен Эркебуланды көрдүңөр, кулачкадан бир да раунд тута албады, үч раунд качып жүрүп калтак жеди. Бирок, достор, Эркебуланды дагы туура түшүнсө болот да. Эркебулан Мальдивида ичип жүрөт, тренери Алматыда ичип жүрөт, кыжалат болуп депрессияда жүрөт да. Ошол себептен эмне дешти билбей, ушу кулачкадан реванш кылайлы деп чыгып атат 77 килограммда. И айта кетчү нерсе, Эркебуланды уткам. Азыркы учурда очередь өтө көп. Мухит Амантай, билесиңер, мастер спорт бокс и сборный Казакстанда жүргөн. И Мухит ага менен урушсам, мен өзүмдү жакшы көрсөтөм. Неге дегенде, Мухит ага уже легенда бокс десек деле болот. Ошол себептен экөөбүздүн боюбуз өтө интересный. Азыркы учурда биз Алматыга кетип атабыз. Алматыдан face to face кылып и боюбуз болот. И Эркебулан урушкусу келсе, хоть майга койсо дагы, Октагон лига сразу чыкканга даярмын. 77 деп атат, 85 деп атат. И өзү ММАдан чыгам деп туруп, и кайра үйдө отуруп, тренери чалдыбы же Нурайдин ага чалдыбы, кайра ойлонуп туруп, кулачкадан реванш берип атат. И болбосо ММАдан 85 килограммга чыгайлы деп комментарий жазып коюптур. Сүйлөдүм кыл. И мактанып аткан Марсель менин аягымды тарта албайт, мен Америкага барып 45 000 доллар кетирип тренировка кылдым деп. Эркебулан мындайча айтканда искусственный интеллект да. Каяктагы индус, иранецтерди алып келип салып берип атат. И ошону дагы эптеп ута албай, удушение түшүп калып. И бизде ага окшогон агаларыбыз жок. И просто бул жерде кичине казак элин дагы, карапайым казак элин алдап коюп атат. Каякта индус, иранецтерди алып келип утуп, мынакей, биз ушундай лучший боецпиз деп өздөрүн көрсөтүп коюп атат. Реальный боецтер менен чыкканда, мына, кулачкадан греплер бала чыгып, күрөшүп жүргөн, базасы күрөш адам чыгып утуп койду, көрдүңөр, реальный спортсмен чыкканда. И Эркебулан бойдон алдын өтө көп сүйлөп атты эле, мен бойдон кийин сүйлөгүм келбеди, менин жүрөгүм чыдабайт. И мен казак элин дагы өтө катуу сыйлайм, ошол себептен мен сүйлөгүм келбеди. Вот айта кетчү нерсе, Эркебулан, азыркы учурда мен Мухит ага менен урушам, андан кийин сен менен ММАдан 85 депсиң, 85ке чемпионский пояска реванш. Ушу бойдо жакшы өзүң көрсөтсөң, кулачкадан 77ден реванш берем. Так что бойду күткөндөр жазгыла. Казак, кыргыз бир тууган, Кыргызстан алга! Мы заряжен любое время.